Саламатсыздарбы! Жамааттык медиа уюштурган жайкы лагерде ыктыярчылар медиа тармагында билим алышууда. Журналисттер үчүн жайкы медиа лагери бул ар кайсы региондордон келген жаштар үчүн үйрөнүү, кызматташуу, бири бирине дем берүүчү жай. Эмесе кызыктуу процесстерди көргүңүздөр келип жатабы? Анда эмесе кеттик. Ыктыярчылар үчүн уюштурулган Кыргыз медиа кемп лагеринде жаштар кыргыз медиа сайтынын стандарттары менен таанышып, текст жазууда, сайтка маалымат жайгаштыруунун эрежелери менен социалдык медиада контентти өнүктүрүү, видео тартуу, монтаждоо боюнча билимдерин жакшыртууда. Кыргыз медиа жетекчиси Назира Жусупованын айтуусунда, жаңылык жазган, элдин көйгөйүн билген, айыл жергесинде болуп жаткан иш чараларды кеңири аудиторияга жүктөгөн активист ыктыярчылар катышып жатышат. Булар айыл жергесинен келишкен, алыскы аймактардагы окуучулар, ошондой эле жамааттык медиада иштеген кабарчылар. Аларды биз жамааттык кабарчылар деп атайбыз. Өнөктөштөрдүн колдоосунда жыл сайын ушундай жайкы лагерлерди, жайкы мектептерди уюштуруп келебиз. Мына бизде эки агым бар, 5-5 күндөн. Ошо 5 күндүн ичинде ушул өздөрүнүн квалификациясын жогорулатып, жаңы билимдерди алып, мындай өнүгүп өсүүгө чоң мындай көмөк көрсөткөн лагерге катышып кетишет. Жамааттык медиа уюштурган 5 күндүк лагерде негизи үч группа бар. Биринчи группа видео боюнча, экинчиси СММ, үчүнчүсү сайт. Негизи ушул тематикалар боюнча үч топ өзүнүн сабактарын өтөт. Мен негизи видео студиясынын тренеримин. Биздин баардык катышуучулар активдүү катышып жатат. Ар бир күн жемиштүү өтүп, ар бир күн өзгөчө болуп жатат деп айтсак болот. Достор, биз азыр тренинг учурундабыз, аны өз көзүңүздөр менен көрсөңүздөр болот. Тоголоктун ичине кирет. Жамааттык медиага 10 макала жазып, лагерге өтүп, лагерге келип, биякта шарттарды көрүп, шарттар аябай эле жакшы экен. Күнүнө окуп билип, каталарыбызды билип, мындай көптөгөн маалыматтарды ала алдык да. Бири бирибизге жардам бергенибиз, мындай колдоп коштогону, ушулары аябай бизге жакты. Баарыңарга ушуну сунуштайм. Лагерь мага абдан жагып атат, анткени бул жерде мен СММ тармагында үйрөнүп атам. Буга чейин мен ошо Инстаграмга постторду, историяларды туура эмес эле киргизе берчү экенмин деп ойлоп атам да. Анткени азыр мен СММ тармагында жакшы кененирээк үйрөнүп атам жана жакшы тренерлер үйрөтүп атышат бизге. Жаңы досторду таап атам өзүмө. Мага бул жер абдан жагып жатат. Бул лагерь башка лагерлерге караганда өзгөчө болуп жатат. Анан көбүнчө практикага, мындай теорияда өтүп, практикада көп болгондуктан биздин андан ары дагы мындай түшүнүшүбүзгө мындай кызыктуу болуп жатат да. Мен азыркы убакта деген СММ командасындамын. Биз деген көптөгөн нерселерди үйрөнүп жатабыз жана мен деген мурда туура эмес кылган нерселеримди оңдоп, тууралап жатам. Мындан ары дагы өзүмдүн медиама барганда, өзүбүз жака барганда жакшы контенттерди, жакшы постторду киргизип, качестволорун жакшы кылып тартам деген ойдомун. Жамааттык медианын жайкы лагери жаш волонтерлорду шыктандырууда. Биздин репортажыбыз аягына келип жетти. Биз бүгүн лагердин катышуучуларынын активдүүлүгүн, умтулуусун көрдүк. Сиздер менен Асима Сүйүндүкова жана операторлор Бегимай Шамирдинова, Турсун Өмүралиева. Сак саламатта калыңыздар.